Урматтуу мекендештер, бүгүнкү жакшы самалыктан пайдаланып, жалпы журтубузду дагы бир маанилүү маселеге чакыра кетейин. Мынакей бир топ өзгөрүүлөрдү алып келген административдик аймактык реформадан кийинки жергиликтүү кеңештерге шайлоонун алдында турабыз. Бул дагы мамлекетибиздин алдыга жылышына маанилүү саясий бир иш-чара десек болот. Жалпы мекендештериме айтарым, шайлоого жигердүү катышыңыздар, шайлоо күнү убактыңыздарды бөлүп, шайлоо тилкелерине барып, добуш берүү менен жарандык милдетиңиздерди аткарыңыздар. Бардык тармактарда өзгөрүү болуп жаткандай эле шайлоого катышуу маданиятын дагы калыптандыралы. Жергиликтүү кеңеш деп кайдыгер карабай, жергиликтүү деңгээлдеги көйгөйлөрдү көтөрүп, элге кам көрө турган талапкерлерге добушуңуздарды бериңиздер. Өзүңүздөрдүн конституциялык укугуңуздан пайдаланыңыздар. Сиздердин шайлоого активдүү катышканыңыздар коом турмушуна кошкон салымыңыздар болот. Чечилбеген маселелерди көтөрө турган эр азаматтарды шайлоо мына сиздердин колуңуздарда. Ошондуктан элдин, өлкөнүн көйгөйлөрүн чечилиш үчүн шайлоого милдеттүү түрдө келип добушуңуздарды берип кетиңиздер. Шайлоого катышууга ар бир 18ге чыккан жараныбыздан баштап 100гө чыккан аксакал аталарыбыз, апаларыбызга чейин милдеттүүсүңөр катышканга. Милдеттүү. Ошону бир билип коюшуңуздар керек. Мынакей шайлоо системасын биз автоматташтырдык. Илгеркидей бюллетендерди чыгарып алып, анан камаз-камаздап региондорго жеткирип, аны түнү менен милиция кайтарып отуруп, анан ашыкча чыгарып, анан пачкалап салып, ушундай болчу. Эсиңиздерде да, бир талапкердин добушун экинчи талапкерге кошуп санап ушундай болчу. Азыр бүт автоматташтырылган, эч ким андай кыла албайт. Мүмкүн эмес жасаганга. Шайлоону кандай шайлаш керек экенин биз бардыгын жолго койдук. Эми шайлоочулар сиздер өзүңүздөр оңолушуңуздар керек. Добушуңуздарды сатпашыңыздар керек. Ким акча сунуштап келсе, 1000 сомбу, 5000 сомбу, 10 000 сом берсе да ошол акча менен алып туруп башка чабышыңар керек. Мына деп. Анткени силер ошо добушуңарды сатып, өзүңөрдүн эртеңки 5 жылдык тагдырыңарды кошо сатып коюп атасыңар ошону менен. Мен жалгыз жеңе албайм добуш сатып алып аткандарды. Мына силер жеңесиңер. Силер ар бириңер ошого жардам беришиңиздер керек. Сонун жаңылык, сиз билген жана иченген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат. Стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук. Жаңы Барак айылынын урматтуу тургундары, урматтуу мекендештер, бүгүн мен үчүн дагы, Жаңы айылдын тургундары үчүн дагы, баарыбыз үчүн өтө маанилүү жана кубанычтуу күн болуп турат. Буга чейин кошуна өлкөнүн аймагында эксклав болуп калган аймакта күн кечирген барактык мекендештерибиз өз тарыхынын жаңы барагын ачып, Жаңы Барак айылына отурукташып, аты аталып тургандай эле жаңы турмуш баштоонун алдында турасыздар. Жаңы үйлөрдө, жаңы үмүттөр менен жаңы жашоого кадам таштоо эң башкысы ата мекен аймагында түтүн булатуу, эң бактылуу сезимдерди тартуулай тургандыгы анык. Бул жаңы конуштун турушу менен жаңы үйлөр гана курулбастан мамлекеттин жаркын келечегине бүтүндүгүнө бекем ишеним курулду деп айтсам дагы жаңылышпаймын. Жаңы Барак айылынын түптөлүшү бул биздин коомчулугубуздун бийик тымагынын, мекенчилдик сезиминин жана ар тараптуу өнүгүү үчүн биргелешкен аракеттеринин натыйжасы. Буюрса, Жаңы Барак Кыргызстандын келечеги үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөр менен жарык жолдорду ачып берерине терең ишенем. Жаңы айылыбыз жаңы барактыктар менен кошо баарыбызга кут болсун деп тилек кылалы. Жаңы Барак айылыңыздар жаңы башталыштын, жаңы үмүт менен жаңы кыялдардын айылы болсун. Урматтуу мекендештер, биз өтмүшүбүздү унутуп калбаш үчүн Барак айылынын кечеги күндөрүн эстей жүрүшүбүз керек. Өзүңүздөргө белгилүү, Өзбекстандын Анжиян облусунун Коргон-Дөбө районунун ичинде жайгашкан биздин Барак айылыбыз Кыргызстандын эң чоң эксклавы болуп саналчу. Кара Суу районунун Акташ айыл өкмөтүнө караган бул айылга барчу жол
бир тараптуу жабылган учурларда айыл тургундарынын карым катнашы бир топ эле кыйын болуп калган. Мындай кыйын кырдаалдарда Ошко чейинки 15 мүнөттүк жолду 300 чакырым жол аркылуу айланып олтуруп 12 саатта жеткен күндөрүңөр да болгон. Ал эми өткөрүү пункттарында суукта, шамалда сааттап кезек күтүп текшерүүдөн өткөн күндөрдү азырынча унута элек болушуңуздар керек. Барактыктар өздөрү айылына кирип чыгышканы менен айылга мейманчылап бара турган ага тууган куда сөйөктөрү ар дайым эле ээн эркин бара алышчу эмес. Ошондой эле бул айылга айыл чарба техникаларынын ээн эркин кирип чыгышы дагы бир топ убаракерчиликти туш болчу. Өз айылында туруп, мына ушул сыяктуу көйгөйлөрдүн чечилбегендигинен улам барактык туугандарыбыз арыз муңдарын айтпаган атка минерлер калбаса керек эле. Биз кыргыз-өзбек мамлекеттик чек арасын делимитация иштерин баштаганыбызда бул барак айылынын маселесин кошо көтөрүү менен эксклавда калган айылдын жерин алмашуу жолу менен чечүү жагын колго алганбыз. 2024 жылдын март айында бул көйгөйдү эки өлкөнүн өкмөттөр аралык комиссиясынын кезектеги жолугушуусунда Өзбекстан айылдагы курулмаларды демонтаждоого милдеттенсе, биздин өкмөт айыл элин көчүрүү милдетин алганбыз. Ошентип, жалпы жонунан 208 гектар жер Өзбекстан менен алмашылып, бул жерге мына бүгүн жаңы барак айылын түптөө чечими кабыл алынган. Бул дагы биздин тышкы саясатыбыздын туура нукта бараткандыгынын белгиси десек болот. Эзелтен бери ынтымакта жашап келаткан мамлекет алардын жетекчилери менен ынак коңшулук, боордоштук алакаларыбыздын натыйжасы. Эгер колуңуздардан келсе дагы жардам берип коюңуздар. Өтө оор шарттабыз, азырда дам кысылып, тезирээк барып операция кылдырышыбыз керек. Чет өлкөгө $45,000 сурап атат. Чет өлкөгө апарыш үчүн ол каражат бизде жок. Эгер колуңуздардан келсе жардам берип коюңуздар. Сиздерден сураныч. Диагнозу голосовой гортани деп чыккан. Тамагыда бул сүйлөй турган голосойдо. Ушул өскөндө сүйлөй албай калат. 1 метр жерге да ушу угулбай калат. Бир ан жерде калып кетеби деп коркомун. Үнү да чыкпайт. Мектепке барса балдар консультация, сакоозу жакшы сүйлөй албайсың деп. Ошо кызым элдин арасына кошулуп кыз болуп кетиш үчүн жардам берип коюңуздар. Өтө суранам сиздерден. $45,000 керек чет өлкөгө апарганы. Үй жайларыбыз эч нерсесиз калбады. Сиздерден сураныш, жардам берип коюңуздар. М-банк Анаркан деп чыгат, Сбербанк Гүнназик деп чыгат. М-банктагы номерге чалсаңыздар тактап мен өзүмдө болот. Сураныш, сиздерден жардам берип коюңуздар. Жакшы болуп кетсин деп Кудайдан түнү күнү Кудайдан тилеймин. Битте кызым бар. Ошо кызым үчүн жардам берип коюңуздар. Жаңы айылга 101 турак үй курулуп, жер астынан таза суу чыгарылып берилди. Көчөгө шагыл төгүлүп, электр зымдары тартылып, трансформатор коюлуп, электр кубаты жетип олтурат. Айылда социалдык объектилер, бала бакча, мектеп, көп кабаттуу үй, сейил багы, мечит, футбол таласы, жашылдандыруу эске алынган. Келерки жылкы түшүмдүн камын көрүү максатында айдоо аянтчылары бөлүнүп, учурда 50 гектар жерге дыйкандар күздүк буудайын сээп алышты. Урматтуу жаңы барак айыл тургундары, түмөн түйшүк көйгөйлөргө карабай, киндик кан тамган жерин таштап кетпей, ушул кезге чейин сабырдын түбү сары алтын деп, туруктуу жашап келген сиздер менен жалпы кыргызстандыктар биз сыймыктанабыз. Себеби ушул дал барак айылы менен Кыргызстан бүтүн болуп келген. Мынакей эми минтип баарыбыздын бир кездеги кыялдарыбыз орундалып, сиздер жаңы конуштуу болуп олтурасыздар. Ушул жылдын 6 май күнү жаңы барак айылынын курулушу башталды эле. 7 ай өтпөй ар бириңиздерге заманбап турак жай тапшыруу аземинде жолугуп олтурабыз. Кудай буюрса, ушу жерге көп кабаттуу дагы үй салабыз. Анан ипотека аркылуу сиздердин балдарыңыздарга, кыздарыңыздарга тапшырып беребиз. Бул айылдын түптөнүш айыл тургундары үчүн гана эмес, өлкөбүздүн өнүгүүсү үчүн дагы маанилүү кадам. Биз элдин кызыкчылыгын көздөп, туруктуу жана өнүгүүгө бет алган коом курууга бар аракетибизди жумшап келатабыз. Быйыл билесиздер, Кара Кыргыз автоном облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын салтанаттуу белгилеп жатабыз.
Егемен Кыргызстаныбыз башат алган бул тарыхый окуянын 100 жылдыгын белгилөө менен катар жаңы барак айылынын түптөлүшү дагы кандайдыр бир деңгээлде символикалуу көрүнүш десек болот. Биз жаңы Кыргызстанды курууга бет алган маалыбызда жаңы барак айылынын түптөлүшү дагы жакшылыкка, ийгиликке, өнүгүүгө төлгө кылып койсок болот. Анда эмесе урматтуу агайын туугандар, жаңы барактын келечеги кең, телегей тең болсун, өрүшүңөр кеңейип, жаңы айылдан агарып көгөрүңүздөр, элибиздин ынтымагы жана биримдиги дайыма бекем болсун. Ар бириңиздерге бакубат жашоо жана жаңы жетишкендиктерди каалаймын. Көңүл бурганыңыздар. Аталган объектилерди ачууга уруксат сурайм. Уруксат. Ача бергиле. Уруксат. Кут болсун эми жаңы болушуңуздар. Сизге чоң рахмат. Элдин бардыгы ыраазы болуп, 30 жылдан бери чечилбей аткан маселе. Азыр сиз айтып кеткендей, элдин Биздин милдетибиз, мамлекеттин милдети, өз ар бир жаранды караш, көңүл буруш. Мына эми өзүңүздүн жерге келип жыргап калдыңыздар го эми. Жаңы жакка баштайсыңар жакшы. Сіздердің айрықша сіз өзіңіздің жаңағы Қамшы Қыдыршаевичтің чечкиндүү кадамдары менен көптөн бери ел өзүңүз айтып өткөндө кыялданып жүргөн кыялдарымды ишке ашып, иш жүзүнө ашып мына жакында эле борулган капсула салып кеттиңиз. 6 айдын ичинде уже айылыбыз түптөлүп, элдин баары ыраазы, элдин атынан да сизге баары ыраазычылык билдиребиз. Биздин эл үчүн аябай чоң тарых жараттыңыз дейбиз. Бизди мындай күтпөгөн, ойлобогон, ушундай убактар болгон, ошо айылды таштап чыгып кетишке дагы ыраазы болгон эле бирок элибиздин сабырдуулугу менен, патриоттуулугу менен ушунчалык баягы элди, жерим, мекеним деген өзүбүздүн ортобузда баягы ушундай өзүнүн ынтымакчылык менен ушу эл кармадык. Мына акырында мына сизге окшогон бизге Алла өзү сизге бизде ушундай президент жөнөттү. Ушундай мени берди. Мына азыркы күндө биз аябай ыраазыбыз. Мына заманбап өзүңүз айтып өттүңүз, ушундай жаркыраган үйлөргө кирип жашоону бизге насип кылган экен. Мына бардык ата бабаларыбыздын, өзүбүздүн элибиздин, журтубуздун ушул кылган дуаларын менен мына ушундай бизге жетишкенге жетип отурабыз. Рахмат сизге. Чоң элим атынан, журтум атынан бардыгына чоң ыраазычылык билдирем. Рахмат сизге. Эч нерсе эмес. Эң негизгиси ошо элге шарт түзүлүп берип, жыргал жашоодо жашасаңыздар, бизге ошол бакыт. Анан азыр сөзүмдө да айтып кетпедимби? Жана бийик кабаттуу үйлөрдү салабыз. Ушул жанына эле кошуна кылып мен команда бердим, тапшырма бердим. Жакында келип ишти башташат. Анан баягы жетпей калган 1 келин, 2 келин кармап отургандар да бар да.